Могул мурун дагы коррупция күрөшү боюнча, азыр да мынагы масштабный саясий күрөштө саясий куугунтук, саясий куугунтук деген сөз аябай көп болуп кетти да, Өткүрбек Асылбекович. Ушул саясий куугунтук дегенге эмне себеп болуп атат деп ойлойсуз? Эми саясий куугунтук экенин кылмыш иши боюнча тергөө органы күнөөсүн таап атат, далили жетиштүү болуп атат, айыбы угузулуп атат. Баардыгы тараптардын укук милдеттерин түшүндүрүү менен уголовдук процессуалдык кодекстин негизинде жүргүзүлүп атат, сотко жөнөтүлүп атат, соттон каралып атат. Бүгүнкү күндө ошо мыйзамдын чегинде эле сотто каралып атабы, значит, мыйзам чегинде жөнөтүлгөн кылмыш иштер аягына сот чекит коюшу керек. Рахмат. Муну айтайын дегеним, эми сиздерге да, укук коргоо органдарга, өзгөчө башкы прокуратурага да байланыштуу да. Сиздер ар бир ишти аягына чейин убагында чыгарып, так элге маалымат берип турсаңыздар, Өткүрбек Асылбекович, анда жана саясий куугунтук деген сөздөр азаят го деп ойлойм. Калганын мен талкууда айтам. Рахмат. Рахмат. Рахмат.